7 саллы Улума билим беруу мектеби Байтерек макам Бухаралар жининде жайласкан. Бузатау алаятынын шетинде мектеп филиалы ашынарлы жагдайда болуп, бүткүл бинаны капитал ремонтлоо талап этилди. Бул мектептин окуучулары 313 аслан болуп, жайласкан жайынан келип чыгып, жергиликтүү халык мектептин бул филиалына жүдө мүтажеди. Бузатау районунун калктуу билимдер бөлүмүнө карасылат, 7 саллы мектептин филиалы классы үчүн 4-нчү класска дейин билим берип атабыз. Классыбыз айнек каплары, класста окуучулардын парта, стол чиптери хамеси талапка жооп бермейтин даражада эле. Баска мектепке чекен болгон аралык жүдө алыс эди. Жамият агзалары амелдеги жагдайдан хаутерленип, 7-нчү саллы мектеп филиалын капитал ремонтлоо маселесин акырына жеткизди. Мектепке келгенимде мектебимиз талапка жооп бермей турган эди. Бошакларга от жага турган эди. Хаммебиз бир класска тыгылып отура турган эди. Айналадан суу өтө турган эди. Бошакларга отун жагып, жакса да тоңуп отура турган эдик. Азыр эсе мектебимиз талапка жооп бере турган болду. Таза парталар, таза отургучтар алып берди. Ошо мектепке келгенимде билим алууга кызыгуучулугум артты. Бурун биздердин шарайтыбыз төмөн эле, катнаабыз кыйын эле. Азыр таанылгенсин, жаксы, жактылы, жарык классларыбыз жылы. Бирлескен Миллетлер Шөлкөмүнүн раважландыруу багдарламасы шаардеминде мектебимизге кайтадан реконструкция жумуштары исленди. Энди балаларыбыз эң жаксы шарайтларда билим алмакта. Мектеп жамаатыбыз, окуучуларыбыз жада кеулер көтөрүнкү урукта сабакларды өтүп билим алмакта. Мынакей бүгүн Бозатау районундагы Эркиндарья ауылындагы 7-нчү саллы мектеби реконструкция кылынды. Бул алдын катты ремонт керек болуп туруп эди бул мектепке. Мынакей кейинки убактылары сол филиал мектебибизди жакшылап реконструкция кылып берди. Азыр заманагөй хаммеси барлыгы стандартка сай. Энди газ келди, котел, бурунгудай биз кылып аткан пеш жок. Соган хаммебиз окуучулар, ата-аналар, бул жерде окутуп аткан устазлар хаммесине рахмет, жакшы шарайтларды жаратып берип аткандарына. Азыркы убакта реконструкция таусылгандан кийин балалар толук программа боюнча окутулуп атыр. Ремонтланган мектеп бинасында 4 окууханасы бар болуп, окутуучунун китапка материалдык техникалык таминаты үчүн мөлчөрлөнгөн 3 окууханасы бар. Жаңа орнотулган кыздыруу системасы окуучулардын кыстын суук күндөрүндө беймалел таалим алууна кызмет этип атыр. Азыр бизде жакшы шарайтларда окуп атыпбыз. Менде устазларыма окусам мугалим болгум келеди.